Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Кеңеш айылында турабыз. Кеңештен, Камбардан бир учкаяк келишкен бир жакшы өспүрүм сатууга чыгыптыр. Мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Күлүгүн издегендерге, мына, Камбардан күлүгү чыгып атат. Жоон жолпу десеңер, издегендерге жоон жолпусу, күлүгү, мына, күчтүүсү чыгып атат. Эми сиздерге кенен маалыматты сурап жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, Камбар маалыматты берет. Камбар, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, Камбар? Дагы эле пай, пай, пай дечүүсүнөн келген окшойт. Кайрадан эле заказдар менен өспүрүмдөргө жетпей калгандарга дагы бир курчунан алып келип коесуң. Зор келди, ака. Зору деп калдың. Эми мунун минген жерденин маалыматын береличи. Өтө көкүрөктөрү дагы бир чоң аттай эле экен, баш кабактары бышты, 3 жаш. 3 жаш. Азыктары таза? Таза, өтө жеңил, ака, абактуу, өтө. Породасы боюнча кандай болуп калат? Тавролору да турабы? Породасы ушул Россиядан, ака, конзаводдон келгендер. Конзавод. Конзаводдон. Туяктары таза дедиң. Таптаза, ака. Бою канча, бою боюнча канча чыкты, өлчөдүң боюну? Бою 1,70ке жакын, ака. 70ке жакын. Жамбаштары да, көкүрөктөрү да кең, жакшы өспүрүм экен э. Ака. Камчырсаң, тарынат. Камчырсаң, тарынат. Лизингке түшүп турат го, жаныбар. Токтотчу, Камбар, эми мындай мүчөлөрүн. Так. Мени кое бер эле, кое бер дейт го бул. Мына жерде кайсы? Ака. 01 дейби, 81 дейби? Ошо тоштон эми дагы ошонусун билбедим, ака. Ошо туруштан аракка бурчу. Мындай үстүлөрү дагы, жаныбар, өтө толо нерсе экен э. Таптым, ака. Жаныбар, мына чаткаяктарына, мына, тегеретип тартып коелу сизерге. Кайманатты кандай койдуң эми буга, Камбар? Танка деп койдум, ака. Танка. Танка. Бул минилгенине канча болду эми, Камбар? Көп болду, ака, бир 2 ай болуп калды. Тарбиясы келип калдыбы мунун? Мына, көрүңүздөр, өзү жоон жолку болгону менен скорость өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кечке чапса дагы арыбас бир жакшы өспүрүм беште келип калыптыр. Кечке чабып ойночу экен да, Камбар, а? Зор, ака. Танка деп кайманатты койдуң. Койдум, танка деп койдум. Жебичине жооп бересиң, тери деп турат буюрса. Жооп, ака. Өтө кабактары да, кашкалары да өзүнө жарашкан быштынын мыктысы экен а, Камбар? Эми, ака, буларды көбү оор дейт да. Совсем жеңил, ака. Тизгин да өзү ямчы. Аркасынан ушундай бастырсаң, мына сан көчтөрүн дагы көрүңүздөр, жеңилдигин өзүңүздөр көрдүңүздөр. Кайра кайра чабап айдап көрсөтүп берди. Эми баасына дагы токтолобуз. Бул быштынын баасын кандай коет, танканын чогуу угабыз сиздер менен. Токтот эми, Камбар, бунун, танканын баасын айтчы. Танканын баасын, ака, 4500 доллар коем, ака. 4500 доллар. 4500 доллар, аз маз кам бар. Сүйлөшүүлөр болот буюрса, доставка дегендей. Жакын кылып койдум, ака. Жок, доставкаларды айтам. Бар. Доставкалар сүйлөшөбүз, ака. Номерлерди дагы айтып өтсөң, Камбар. 704 менен. +996 704 менен. 72. 72. 54 18. 54 18 номерине байланыш.